Чем шире развертывается исследование прошлого Средней Азии, тем отчетливее становится выдающаяся роль этого региона в истории мировой культуры. Но при этом древняя история Средней Азии освещена источниками недостаточно и крайне неравномерно. Новый исторический сериал закроет этот пробел. Ведь историческая миссия Средней Азии — объединять, принимать в себя духовные импульсы Европы и Азии и отдавать миру новые творения человеческого духа. Смотрите на канале Казах ТВ документальный сериал «Цивилизации Средней Азии». Цивилизации Средней Азии. Александр Македонский, Александр Македонский в Средней Азии. После гибели царя Филиппа царем Македонии был провозглашен 20-летний Александр. Он развил организационную структуру армии, многое сделал для укрепления ее боевых качеств. И весной 334 года возглавил всеэллинский поход на восток. Через 1,5 года с начала Восточной кампании Малая Азия, Финикия, Сирия, Египет лежат ног молодого царя. Подробности похода в Среднюю Азию, Персию и Индию смотрите в очередной серии исторического сериала «Цивилизации Средней Азии». Ранней весной 329 года до нашей эры, одолев труднодоступные заснеженные перевалы Кавказского хребта, так греки называли Гиндукуш, Александр привел свое войско в Южную Бактрию. И начинается этап похода Александра Македонского по землям Средней Азии. Бактрия занимала северную часть современного Афганистана и южные районы Узбекистана, Туркменистана и Таджикистана и являлась одной из важнейших ахеменидских сатрапий. Бактрия неприветливо встретила македонского царя. Жители попрятали продукты, и воинам Александра пришлось забивать даже вьючных животных. Но войско упорно продвигалось вглубь страны. Александрдын аскери Гиндукушту ашып өткөндө эле көпчүлүк бактериялыктар перстердин жаңы падышасын таштап кетишет дагы, ал калган күчтөрү менен Амударьянын ары жагындагы Наутакуга качат. Бассаны жактагандардын арасында жергиликтүү ак сөөктөрдүн өкүлдөрү болгон. Сокдиалык Спитамин жана бактериалык Оксиарт менен Датафен болгон. Наутакеде 5 дарыядан качып өткөн кемелердин бардыгын өрттөп жиберип, жаңы аскер топтой баштайт. Бул маалда Александр I Бактрий шаары Трапсакеге кирет. Бул жерлерде аскерлерин тыныктырып алып, ал 330-жылы Бактриянын Аурун жана Бактрий ири шаарларын оңой эле багындырып, ал жакта гарнизондорун жайгаштырат. Күчтүк Бактрия жерлерин багындырган соң Александр Орто Азияга андан ары кирүү үчүн маанилүү плацдармга ээ болот. Бактрийские земли Александр получает важный плацдарм для дальнейшего продвижения в Среднюю Азию. Путь к Оксу лежал через безводную пустыню. Греко-македонское войско прошло через нее с большими трудностями и лишениями. Дария өзүнүн кеңдиги жана тез агымы менен таң калтырат. Река поразила своей шириной, стремительным Аны течением. көпүрөсүз кечип өтүү мүмкүн эмес дей сезилет. невозможно Александр преодолеть сууну ее жеңип без өтүүгө мостов. бел байлап, бул Но үчүн Александр чатырлардан принимает тигилип решение саман форсировать толтурулган Окс, булгары используя каптарды в качестве колдонууну средств чечет. Арка переправы өздөгү кожаные жээкке мешки, өтүү үчүн сшитые из нече күн наметов кетет. от походных палаток, и бурдюки, набитые соломой. Когда он участвовал в сражении отца в 16 лет, да? И победил, помог своему отцу в победе, одержать победу, то отец ему сказал: для тебя это царство слишком маленькое, ищи себе новое царство. Ал 16 жашында атасынын салгылашуусуна катышып, анын жеңишке жетүүсүнө жардам берет. Ошондо атасы Филипп сага бул падышалык аздык кылат. Өзүңө жаңы жерлерди издеп багындыр деп айткан. Ал 20 жашка чыкканда грек шаарлары Македониянын кысымына каршы чыгышат. Александр бул көтөрүлүштү ырайымсыздык менен басып токтотот. Ал жаш экендигине карабастан башчылык милдетти алууга даяр болгон. Александр төрөлгөндөн тартып эле ханзада катары тарбияланып, тийиштүү билим алган. 13 жашында аны атактуу грек окумуштуусу Аристотель окуткан. Аристотель аны илимге гана үйрөтпөстөн чыгышка жүрүш жасоого үгүттөгөн. Аристотель, он
Мало того, что он обучал его философским наукам и так далее, он еще нацеливал его на поход на восток. Мне Мен 23 23 года, жаштамын жана а түбөлүккө я еще жашоо үчүн ничего не эч нерсе сделал жасай элекмин. для бессмертия. Александр Македонский. Македонский. Александр Орто Азиянын ичине тереңдилип барып, эч кандай каршылыксыз эле Мараканду, очевидно, не Самаркандты встретив никакого ээлейт. сопротивления. Оставив здесь гарнизон, он направился далее на Бул север, жерде к гарнизонун Сырдарье. жайгаштырып, аландан По пути ары произошло Сырдарьяны первое көздөй крупное түндүккө бет алат. столкновение с Жолдо местным жергиликтүү населением, тургундар тарабынан вызванное биринчи грабежами ири кагылышууга фуражиров. туш болушат. Горные жители перебили последних Бул и тоюк собрались в каком-то даярдоочулардын укрепленном месте, талаптоолорунун негизинде по-видимому, келип чыккан. Тоо намереваясь жашоочулары воспрепятствовать аскерлерин талкалап, продвижению баскынчылардын завоевателей. жолун тосуу үчүн четтелген Александр жерге взял чогулушат. штурмом это Александр бул укрепление чепти и чабуул перебил, менен алып, айрым если булактарга верить ишенсек, источникам, 200 миңге более жакын 200 кишини тысяч кыргынга варваров. учураткан деп айтылат. Достигнув Сырдарьянын берегов жээги Сырдарьи, заманбап вероятно, Ленинабадка в районе жеткенде современного Александр бир Ленинабада, катар шаарларды Александр ээлеп, занял ряд Дарьянын городов ары жагында и вступил жашаган в көчмөндөр сношения менен байланыш с жившими түзүүгө за рекой киришет. Ал достук кочевниками. келишимин түзүү Он шылтоосу послал менен к ним элчилерди послов, жиберип, якобы чындыгында для алардын заключения саны менен договора куралдануусун билүүнү максат кылган. Бул көчмөн сактардын келечектеги чыгыш ээликтерине реалдуу коркунучту көрүп, ал Сырдарьянын жээгине чектелген шаар курууну чечет. Ал Дарьянын ары жагына жортуу жасала турган болсо, коркунучтуу жер катары дагы кызмат кылмак. Город, который мог бы служить опорным пунктом и в случае похода за реку. Эти события наглядно показали, что истинным намерением Александра являлось завоевание Средней Азии. Бул окуя менен Александрдын чыныгы көздөгөнү Орто Азияны ээлүү экендигин таасын көрсөттү. Согди жана Бактри ак сөөктөрү баскынчылыктарга кастык өңүттүү карманып аларга каршы көтөрүлүш чыгарышкан. Буга калктын кеңири катмары катышат. Көтөрүлүш бүткөндө Согди менен Македон лагери жакын жайгашкан Сырдарьядагы шаарларды кучагына алат. Мына ошолор биринчилерден болуп жаза алышат. Александр бул шаарлардын эң чоңу болгон Кериполго кол башчысы Кратерди жиберип, өзү жакын жайгашкан анча курулбогон шаарларга киришет. Биринчи эле күнү ал 2 шаарды алат. Алардын бири Газа деп аталган, ал эми экинчи шаардын аталышы булактарда калтырылган эмес. Бул шаарлардагы бардык эркектер кыргынга учурап, аялдар менен балдар кулчулукка кетет. Кийинки күнү башка шаарларды дагы ушул эле тагдыр күтөт. Акыркылардан болуп Кириполь алынат. Аны колго алуу үчүн македониялыктар шаарды курчап, дуал талкалоочу жабдыктарды колдонушат. Последним был взят Кирополь, который Македонцу пришлось осаждать применением стенобитных машин. Пока Александр расправлялся с восставшими жителями городов около Сырдарьи, Александр көтөрүлүшкө чыккан шаар тургундарынын жазасын берип жаткан учурда Согди жана башка аймактардагы көтөрүлүштүн активдүү уюштуруучуларынын бири Спитамен Мараканда калтырылган македониялык гарнизонду курчоого алат. На северном берегу Сырдарьи Айрым скапливались маалыматтарда шаарды басып алганы айтылат. Сырдарьянын түндүк жээгинде туруктуу жашоочулардын көтөрүлүшүн Александр направил к Мараканде көчмөндөр чогула сравнительно башташат. небольшой отряд, Александр Маракандга успешно чакан приступил аскер к тобун постройке жиберип, укрепленного Сырдарьядагы города на Александрия Сырдарье, деп аталган названного чектелген шаарды Александрией. шашылыш курууга киришет. Он был Шаар 20 закончен күндө тургузулуп 20 бүтөт. Жаңы шаардын Население жашоочуларын нового грек города жалданма составили аскерлеринин катарындагы добровольные поселенцы ыктыярчылар. из числа Андан аркы греческих кызмат өтөөгө наемников, жараксыз Македон некоторое аскерлери количество жана негодных для жергиликтүү дальнейшей тургундар службы түзөт. македонских солдат и местных жителей. Вот представьте, на весь поход от Греции до Индии Александр потратил где-то 6 лет. Может чуть больше, чуть меньше. Из них 3 года, почти 2 года с лишним, он потратил на завоевание Трансокеана, то есть Мавренахра. Грециядан Индияга чейинки жүрүштө Александр 6 жылын коротот. Мындан бир аз же көбүрөөк болушу мүмкүн. Потому что Мунун ичинен ал 3 жылды Мавренахр заманбап Өзбекстандын аймагын ээлөөгө кетирет. Эмнеге мынча көп убакыт талап кылынган? Анткени согдилердин башчысы Спитамен Александрга уюшкан каршылык көрсөтөт. Спитамен алгач Дарийдин аскеринде Александрга каршы согушкан. Мындан кийин Спитамен Александрга каршы согди, сактар, массагеттерден турган жергиликтүү тургундарды чогултуп кагылышууга чыгышат. Ал Александрга бир топ жолу татыктуу каршылык көрсөтүүгө жетишкен. Все были объединены под водительством Спитамена, и он не раз
оказалось достойно сопротивления Александра. Особенно, когда Александр пошел к Танаису, то есть в Дарье. Во Вселенной бесчетное множество миров, а я еще и одного не завоевал. Александр Македонский. Көчмөн сактар аркы жээкте болуп жаткан окуяларга кылдат көз салып турушкан. Алар жаңы курулуп жаткан шаардын өздөрүнө чыныгы коркунучту көрүшүп, акыры чабуулдарды башташат. Сол жээкте сактардын чоң тобу пайда болсо, жаңы көтөрүлүш чыгаарын түшүнгөн Александр биринчилерден болуп соккурууну чечет. Саков на левом берегу послужит сигналом для нового восстания. Александр решил первым нанести удар. Ыргытма согуш шаймандарынын огуна жамынып дарыядан тез өтүп, ал жээктин ошол бөлүгүндө чогулган сактарды кыйратууга жетишет. Сактар атка чегине учурунда 1000ге жакын жоокерден айрылышып, 150-сү туткунга түшөт. Курман болгондордун арасында кол башчы Сатрак дагы болгон. В числе убитых был и один из предводителей Сатрак. Стремительное, неожиданное нападение произвело на кочевников желательный для Александра эффект. Тез жана күтүүсүз кол салуу көчмөндөргө Александр үчүн ылайыксыз эффект алып келет. Ага элчилер кечирим сурап келишет. Кол салууну элдик чогулуштун уруксааты жок өзү билемдик менен талаптоноо үчүн чыккан топ тарабынан жасалганын билдиришет. Александр элчилерди кичипейиндик менен кабыл алып, туткундарды акысыз бошотот. Муну менен ал сактар менен тынчтык мамилени бекемдеп, Согдийдеги аракеттери үчүн колун бошотууну көздөгөн. Бул учурда маанилүү окуялар болуп өтөт. Александр жиберген аскер тобу Маракантка жеткенде, Спитамен шаарды курчоону токтотуп, Зеравшан өрөөнүнөн төмөн карай Согда падыша шаарына чегинет. Анын так жайгашкан жери белгисиз. Македониялыктар анын аркасынан жөнөшүп, бирок талаа менен чектешкен жерде Спитаменге дактардын аскер тобу кошулуп, анын күчү ардаттагы активдүү аракеттерге шарт түзөт. Македониялык аскер тобу Зеравшандын төмөнкү агымында буктурмага түшөт дагы, аралга куулуп барып, толугу менен жок кылынат. Спитамен болсо кайрадан Маракантка жакындап келет. Спитамен снова подошел к Мараканде. Когда известие о судьбе посланного в Согд отряда дошло до Александра, он спешно двинулся к Мараканде, оставив в основанной им на Сырдарье Александрга жеткенде, ал Сырдарьяда негизделген Александрияны таштап, шашылыш түрдө Маракантка жөнөйт. Спитамен ал жакындап калганда курчоону токтотуп, кайрадан дарыянын төмөн жагына кетип, чөлдө жашырынып жок болот. Александр анын артынан түшүп, бирок таппай калат. Ал Зеравшан өрөөнүн тып-тыйпыл кылып, Маракантта гарнизонун таштайт дагы, Бактрияга барып кышты өткөрөт. Когда Александр пошел к Танаису, то есть в Дарье, переправился через Дарью, начал сражаться с скифами. Александр Танаиске, башкача айтканда, Сырдарьяга жөнөгөндө аны кечип өтүп, скифтери менен салгылашат. Бул заманбап Казакстандын аймагында болгон. Бул учурда ага Спитаменден көтөрүлүшү тууралуу кабар жетет. Ал жака аскерлерин жиберет. Бул аскери курчоого алынып, Миянкария, азыркы Самарканд облусундагы аймакта толугу менен талкаланат. Бул Александр Македонскийдин аскеринин биринчи жеңилиши эле. Территория Миянкария, это район Самаркандской области. Это было первое поражение войск Александра Македонского. Сенин канчалык колуңда болсо, ошончолук ач көздүк менен колуңда жок нерсеге умтуласың. Согуш жеңиштерден жаралат. Война у тебя рождается из побед. Александр Македонский. Аз санда калган армия бул жерде батыштан жардамга келген күч менен жергиликтүү тургундардын эсебинен бекемделет. Бактрияга, Александрга сактардын элчилери келишип, никелешүү аркылуу достукту чындоону сунушташканда, ал сулук баш тартат. Ага Хорезмандын падышасы Фарасман дагы 150 атчандардын коштоосунда келип, биримдикке жана коңшу жашаган түндүк Кара деңиздеги жоокер аялдардын элдиктерине жүрүш жасалса, өз жардамын сунуштайт. Александр аны менен аскер биримдигин түзүп, бирок жүрүш тууралуу сунушун четке то есть в Северное Причерноморье. Александр заключил с ним военный союз, но предложение о походе не принял.
Весной 328 года до нашей эры Александр снова двинулся на Сок, жители которого, несмотря на произведенную 328 жылдын жазы Александр кайрадан Сокко карай жол тартат. Анын жашоочулары 329 жылдагы талап тоноолору менен ур токмокко карабастан корголгон чептерге чогулушуп, алардын үстүнөн кароо үчүн коюлган башчыга баш ийүүдөн баш тартып жатышкан эле. Өз аскерлерин 5 бөлүккө бөлүп, ал кайрадан Согдуну кыргынга учуратат. Экинчи жазалоо жүрүшүнүн биринчи этабы Маракантта токтойт. Ал жакта бардык 5 топ чогулат. Бул жерде Александр өзүнүн аскер башчыларынын бирине 329 жана 328 жылдардагы окуялардан кийин эң калган Согда шаарына калк отурукташтырууну тапшырат. Калкты отурукташтыруу ишке ашырылганы бизге белгисиз, бирок Александр кайрадан курулган шаарларга калкты отурукташтыруу тартиптеринин негизинде божомолдоого болот. Мында жергиликтүү тургундар менен биргеликте аскерде кандайдыр бир себептерден улам грек жана македон жоокерлери отурукташтырылган. Бул учурда Сок менен Бактрияда жаңы бийликке таяныч боло турган бир нече жаңы шаарлар негизделген. Алардын аттары булактарда айтылган эмес жана саны дагы ар түрдүүчө жазылган. Айрымдары 8 шаар тууралуу айтса, Трокпомпей болсо 12 деп жазган. Их не приводится в источник, а количество указывается различное. Страбон 8, а Трокпомпей от 12 городах. Поход против массагетов, по всей видимости, не увенчался успехом. Массагеттерге каршы жүрүш ийгиликсиз болсо керек. Анын жалгыз ийгилиги Спитамендин массагет атчан жоокерлери менен Бактрияга көтүсүз кол салышын атоого болот. Бир аз бекемделип алып жана ал жактагы македониялык гарнизонду талкалап, ал Заряспага жакындап келет. Шаардагы гарнизон курчоого алынып, жеңилип калат. Бирок Александр тарабынан Бактрияны коргоо үчүн калтырылган чоң аскер топтору жардамга келишет. Ийгиликсиз кагылышуудан кийин Спитамен кайрадан чөлгө жашырынууга аргасыз болот. Спитамен был вынужден снова уйти в пустыню. Македонские ветераны, они устали от войны. И в частности, около Самарканда произошло восстание этих македонских, греко-македонских ветеранов, которые требовали возвращению на родину. Македониялык ардагер жоокерлер согуштан тажап бүтүшөт. Акыры Самаркандтын жанына грек-македон ардагерлери көтөрүлүшкө чыгышат. Алар мекенге кайтууну талап кылышкан. Сайрандоо учурунда Александр өзүнүн жакын досу Критти өлтүрөт дагы туулган жерине кайтууну талап кылган ардагерлердин артынан сая түшөт. Алар мындан арыз согушуудан баш тартып жатышкан эле. Александр жергиликтүү уруулар менен жана өзүнүн жеке аскери менен согуш коркунучуна кабылат. Александр оказался и перед угрозой войны с местными племенами и перед угрозой, потому что восстали его верные ветераны. Согуштар даңкка көз каранды жана көп учурда өзү ишенип алган жалган чындыкка айланат. Становится истиной. Александр Македонский. Опасаясь появления его в Согде, Александр выделил специальный отряд, который должен был следить за его действиями и по возможности Согдуда пайда болушунан чоочулап Александр анын аракеттерине көз салып, мүмкүндүк болуп калса буктурмага түшүрүү үчүн атайын аскер тобун бөлөт. Спитамен чындыгында эле аз өтпөй Согдунун чегинде көчмөндөрдөн турган 3000 жоокердин башында пайда болот. Чек арадагы бага чегинде кандуу кагылышуу болуп, македониялыктардын жеңиши менен аяктайт. Сог бийликтер менен бактрийликтердин көпчүлүгү жеңүүчүлөргө баш ийишип, ал эми көчмөндөр алардын жоокерлерин тоноп, Спитаменди кошо алып чөлгө жашырынышат. Аларга Александр чөлгө кол салууну көздөп жатканы тууралуу кабар жеткенде, алар Спитаменди өлтүрүп, башын Александрга жөнөтүшөт. Они убили Спитамена и прислали его голову Александру. Роль Спитамена как организатора сопротивления жителей Согда и македонскому завоеванию была, несомненно, очень велика. Он одним из первых понял, Спитамендин Сог менен Бактриянын жашоочуларынын македониялык баскынчыга каршы көтөрүлүшүн уюштуруучу катары ролу абдан зор болгон. Ал Александр Перс бийлигинен куткарып эгемендикке жетүүнү эмес, андан дагы оор жаңы эзүүнү алып келерин биринчилерден болуп түшүнгөн. Буга каршы ал ак сөөктөрдү эле эмес, кеңирээк калк катмарын көтөрүүгө
жетишкени маалым. Айыгышкан кагылышуунун катаалдыгы жана Александр 329-328 жылдары Согду тургундарын талаптанып кыргынга учуратканы ушундан даана байкоого болот. Спитамендин өлүмү күрөш токтогонун түшүндүргөн эмес. Муну 328-27 жылдардын кыш айларын Александр Нафтекеде өткөрүүгө мажбур болгонунан баамдоого болот. Ал Заравшан өрөөнүндөгү жаңы көтөрүлүштөн чочуласа керек. Ал жалгыз курал Согдуну баш ийдире албасын түшүнүп, жергиликтүү ак сөөктөр менен жакындашат. Ак сөөктөрдүн бир бөлүгүн Александр тарапка өтүшүн 327 жылы Заравшан өрөөнүнүн аймагында согуш аракеттери жүрбөгөнү менен түшүндүрүүгө болот. 327 жылдын жазында Александр тоо тарапка жайгашкан Согди аскасына бет алат. Ал Гиссар кыркасынын түштүк беттеринде жайгашкан болушу керек. Бул жерге көтөрүлүшкө катышкан көптөгөн согдиликтер катышкан эле. Которая находилась где-то в горах, вероятнее южных склонах Гиссарского хребта. Сюда бежало много согдийцев, очевидно, участников восстания. Здесь же нашла себе убежище Бул жерде семья одного спитаменди из жактоочулардын бири болгон спитамена, Оксиярдын үй Аксиар. бүлөсү дагы баш калка тапкан. Аскага Скала адам была жете алгыс неприступна, бекем чептелип, и на ней азык-түлүк имелся жетиштүү большой эле. запас Бирок аны продовольствия. коргоочулар курчоого Однако алуудан защитники азыркы её багынууга были мажбур вынуждены болушат. сдаться Себеби вскоре после македониялыктар начала аскер осады. тобу менен Так как тоонун отряд чокусуна чыгып, македонцев алардын сумел тылына забраться кирип на барышкан эле. вершину горы Туткунга и алынгандардын зайти к ним катарында в тыл. Азияда эң сулуу айым катары саналган В числе Оксиярдын захваченных кызы пленных Роксана дагы была бар дочь эле. Ага Аксиарка, Александрдын көзү Роксана, түшүп, аз өтпөй сулууга считавшаяся баш кошот. одной из Жергиликтүү ак красивейших в Азии сөөктөрдү өз женщин. тарабына тартуу Она саясатына привлекла к себе байланышкан бул внимание аракет Александра, маанилүү натыйжа который алып келет. вскоре на Аз ней өтпөй Роксанага женился. атасы Александрга Этот келип, шаг сый явно урмат менен связан с жылуу кабыл политикой алат. привлечения Согди на свою аскасынын сторону кулашы местной знати, Оксиярдын имел Александр важные тарапка последствия. өтүшү Согдудагы баскынчыларга Отец Роксаны каршы көтөрүлүштүн вскоре явился акыркы к этабы Александру болуп саналат. и был принят им с почетом. Падение Сагдийской скалы и переход Аксиарта на сторону Александра, очевидно, является последним этапом организованного сопротивления Согда завоевателям. Вот он увидел совершенно других людей, там развито земледелие, благоухают эти города, сады, цветут и все такое. И, конечно, он был потрясен, потому что, IV век до нашей эры, конечно, менталитет постепенно расширялся у древних греков. Ал бул жактан таптакыр башка адамдарды көрөт. Мында дыйканчылык өнүгүп, шаарлар гүлдүп, коом өнүккөн эле. Ал буга айран таң калат. Биздин заманга чейинки 4-чү кылымда чыгышка жылган сайын гректердин дүйнө таанымы кеңейген. Есть существует другой мир. Алар цивилизация Грецияда гана болот деп ойлонушкон. Бирок алардан жакшы жашаган адамдар дүйнөдө бар экенине күбө болушат. Бул жаш Александр үчүн күтүүсүз абал эле. Бирок ал муну кабыл алып, эки башка цивилизациянын адамдары биригүүсүнө аракет жасап, жергиликтүү башчылардын биринин кызы Роксанага үйлөнгөн. Жоокерлер бул Дарийдин жубайынан кийинки чыгыштагы эң сулуу аял болгондугун айтышкан. Люди разных цивилизаций, они объединились, женившись сам на Роксане, да? На дочери одного из правителей племен. После жены Дарья это была самая красивая женщина на Востоке. Очень Башка плохо жерлик жоокерлер потерпеть менен поражение в салгылашта битве с жеңилип калуу иноземными абдан жаман. воинами. Бирок башка элдин Но еще аялдарына горше багынуу андан быть дагы побежденным кейиштүү. иноземными женщинами. Александр Македонский. Орто Азиянын тоолуу аймактарына жүрүшүн аяктаган соң Александр 327 жылы Александр ушел Бактрияга летом жетип Индияга 327 жүрүшкө камына года в баштайт. Бактрию и начал готовиться к походу в Индию. Алар кеткенден Уже кийин в его Паритекиедеги отсутствии были разбиты Спитамендин два акыркы последних эки крупных жактоочусу сподвижника талкаланган. Спитамена, Муну менен катар эле действовавший Александрдын в Перетакве. аскер башчыларынын бири Губатсену Одновременно аймагын один багындырууга из жетишкен. военачальников Ал азыркы Александра Куляб облусундагы завоевал область Орто Азиялык Хутталда Губатсену, жайгашкан болушу мүмкүн. которую, возможно, следует искать в средневековом Хуттале, современной Кулябской области. Завоевание Средней Азии заняло Александра более 2,5 лет. Александрдын жүрүштөрү бул жака жаңы тыйындын келишине негиз түзөт. Ал жергиликтүү калк тарабынан кабыл алынып, Орто Азия мамлекеттеринин бул цивилизацияга тийгизген таасиринин астында бул тыйындар калктын калың катмарына сиңген. Ал турсун Бактрия менен Согда эллинистик дүйнөсүнүн чеги болгон ой күмөнтө куюлуп чыгарыла баштаган. Александр тарабынан Орто Азияны багындыруу 2,5 жылдан ашык убакытты алат. Бирок баш ийдирлик
менен аймак салыштырмалуу чоң болгон эмес. Ага Сток, Бактрия жана Тоо облустарынын чакан бөлүгү кирген. Көчмөн уруулар Зарезм сыяктуу эле көз карандысыз бойдон калышкан, бирок Александрдын багындыруусу Орто Азия үчүн башка мүнөздөгү дагы жыйынтык алып келген. Көтөрүлүшчүлөрдүн жерлери менен кыштактарын өзүнө баш ийген ак сөйөктөрдүн карамагына берүү менен Александр жерге ээлик кылган ак сөйөктөрдүн бийлигин бекемдеген. Батыш үлгүсүндөгү жаңы шаарларды негиздөө менен алардын бир бөлүгүнө грек жана македониялыктарды отурукташтырып, Орто Азиядагы дыйканчылык аозистер коомуна өнүккөн кулчулук мамилелеринин негиздерин киргизүүгө жол ачкан. Көтөрүлүш чыккан жерлерде туткунга алынгандарды Александр жаңы шаарларга отурукташкандардын ээлигине берген. Ошентип алардын тиричилигине экономикалык негиз түзүлгөн. Бул иш-чаралар коомдук өнүгүүнүн жүрүшүнө таасир тийгизбей койгон эмес. Муну менен кул ээлөөчүлүк мамилелери бекемделип, кул эмгегин колдонуу чөйрөсү кеңейген. Грек-македониялык аскерлердин басып кириши менен баскынчыларга каршы 2 жылга созулган айыгышкан күрөштөр Орто Азиянын дыйканчылык жерлерине айрыкча согдага терс таасирин тийгизген. Александр тарабынан Зеравшан өрөөнүнүн аймагында 329-328 жылдардагы калкты кырып жок кылуу менен жерлерди эң калтыруу өлкөгө бир топ зыян алып келген. Анын кесепетинен арылууга бир канча жыл убакыт кеткен. Бул тууралуу биздин кийинки берүүлөрдө сөз болмокчу.